Саламатсыздарбы? Урматтуу мекендештер. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоо күнү быйылкы жылдын 28 ноябрына белгиленген. Кыргызстандын Москва шаарындагы элчилиги бул боюнча бардык даярдыктарды көрүп жатат. Бүгүнкү күндө Россиянын аймагында 20 шайлоо тилкеси ачылды. Алардын 5-өсү Москва шаарында жайгашкан. Кыргыз Республикасынын шайлоо мыйзамдарына ылайык чет өлкөдө жүргөн кыргыз жарандар шайлоого катышуу үчүн консулдук каттоодо болуусу абзел. Бул каттоого туруу үчүн сиз консулдук бөлүмгө кайрылсаңыз болот. Ал эми буга чейин биометрикалык маалыматты тапшырган болсоңуз, анда сиз үчүн дистанциялык түрдө деле каттоого туруу мүмкүнчүлүгү бар. Дистанциялык каттоого туруу үчүн элчиликтин сайтында жайгашкан арыз баракчасын толтуруп, сүрөт менен ылдыйда көрсөтүлгөн электрондук дареке кат жолдоңуз. Эгер толугураак маалымат алам десеңиз, анда элчиликтин ошондой эле консулдук бөлүмдүн социалдык тармактарда жайгашкан официалдуу баракчаларында толук маалыматты алсаңыз болот. Урматтуу кыргызстандыктар, шайлоого катышуу бул ар бир жарандын конституциялык укугу жана жоопкерчилиги. Кыргызстаныбыздын келечегине кайдыгер мамиле кылбай, сөзсүз түрдө алдын ала келип консулдук каттоого туруп, 28 ноябрь күнү келип өз добушуңуздарды берип кетиңиздер.